Ак Өргөдөн 6 соток жер участкасы сатылат. Өтө жакшы местоположенияда: мектеп, бала бакча, бул жерден мечит, медресе да жакын аралыкта жайгашкан. Природный газ, центральный канализация бар экен. Дагы бир жакшы жери, сиздер бул Кырк кыз көчө менен да участкага кире аласыздар, андан кийинки көчө менен дагы, эки тараптан да участкага кирип чыксаңыздар болот. Сатылуучу участок Ак Өргөдө жайгашкан. Сиздер баруу үчүн Гагарин көчөсү жана Кырк кыз көчөнүн кесилишинен, туугандар, бул медресе, мечиттин жанынан батышты карай келатсаңыздар, Кырк кыз менен оң тарапты карай киресиздер. Кырк кыз 190-даректе участогубуз жайгашкан. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу участогубуздун көчө тараптан көрүнүшү. Дареги Ак Өргө, Кырк кыз 190-даректе жайгашкан. Сиздер жанакы мечиттин жанынан эле Кырк кыз менен түз түндүккө карай келсеңиздер, жолдун батыш тарабында мынакей ушул участокду көрө аласыздар. Аянты 6 соток, туугандар. Жакшы жери, бул Кырк кыз көчөнөн да кирип чыга алат экенсиздер. Участок аркы көчөгө чейин, Саманчынын жолуга чейин, Саманчынын жолу тараптан дагы бир заезд кылып койсоңуздар болот экен. Туугандар, караңыздар, жолдор кенен, тротуарлар, кошуналар, райондун көрүнүшү сонун райондо жайгашкан. Центральный канализация, природный газ, электр энергиясы, суусу, баары бар. Түз чыксаңыздар эле жанакы мечит, медресе, бул жакта мектеп, бала бакчалар баары, туугандар, баары жакын аралыкта жайгашкан. Андан ары мынакей көчө тарабы болуп, түндүк чек ара бул дарбазанын бүтөр жеринен, түштүк чек арасы тетиги кошунанын песколотолгон заборуна чейин болуп, туугандар, участоктун көчө тарабы 13 метр, узуну 56 метр экен, туугандар. Короосуна киребиз, туугандар. Мынакей, бул участоктун көрүнүшү. Төрт бурчтуу туура формадагы участок. Бул жерде узун туурасы 19га 9 болгон, жаңы ушундай куюлган фундаменти 19га 9 болгон чоң үйгө куюлуптур, туугандар. Арматуралар бурч бурчунан ташталган жана участоктун аркы төрүндө болсо времянкасы шарты менен, бул жагында бир аз склад эмелер да бар окшойт. Мына караңыздар, чек аралары мына байкалып эле турат. Бул жагы бул забор, ары жагы тети забор менен түз ары карай кетет. Мынакей, фундамент деле бийик, жакшы экен, туугандар, ушундай болуп бүтүрүлгөн. Мынакей, бул жакта времянка, газдар уже киргизилиптир, аркы жагында склад окшойт. Мынакей, бактары, черешня, балдар ойногон мондай эмелери полный бар экен. Документ, техпаспорт, керектүү документтер бар, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар, туугандар. Анан каалаган киши участокту орто ченинен бөлүп туруп, эки киши болуп алып туруп, эки жагына үй салсаңыздар деле болчудай көрүнөт. Себеби эки тараптан көчөгө тең чыга аласыздар. Жана ошондой эле бул жерде да көп эле кошуналар ушундай экен. Бул жагы өзүнчө үй, жарымы өзүнчө үй болот экен. Баасы, туугандар, 260 000 доллар сурап атыптыр. Дагы соодалашам, сүйлөшөм дейт. Ээсинин номери 0764 66 13, 0764 66 13, туугандар.